Жерден эч кандай маселе жок. Президенттин чечими, ыйгарым укукка карата мен официалдуу түрдө ушуну сиздерге сунуштадым. Рахмат. Рахмат. Биринчи микрофон. Фракциясы угулуп атабы? Ишеним фракциясы, Жакышов. Урматтуу депутаттар, урматтуу төрага, биринчиден, Талант Орозкулович, сиз өтө жооптуу, чоң жана министр кызмат кылып атасыз. Сиздин резюмеңизди көрдүк. Буга чейин мамлекеттик бир күн да мамлекеттик кызмат иштебепсиз. Ошон үчүн ушул жерде отурган депутаттарга биринчиден өзүңүз чыгып, эмне иш алып барасыз, барганда кандай реформа кыласыз, программаларыңыз кандай, ошол жөнүндө өзүңүз бир толук баяндама бербейсизби? Азыр суроо жооптор көп. Буга чейин сиз мамлекеттик кызматта деген бир күн да иштебепсиз. Ошон үчүн өзүңүз баяндама бериңиз. Ошол менин сунушум. Биз эме ага жете элекпиз, азыр беребиз, азыр сөз беребиз. Азыр жаңы эле сунуш кылды Иманов Талантбек Орозкулович. Бияка чыгып, өзүңүздүн тааныштырып, программаңызды айтып берсеңиз. Күн тартибин. Ортоңку трибунага. Микрофон берип койгулачы. Биринчи микрофон. Урматтуу.